Кыргызстан Россиянын Свердлов облусу менен кызматташууну активдештирүүгө кызыктар. Бул тууралуу экономика жана коммерция министри Даниэр Амангелиев Екатеринбург шаарында Свердлов облусунун губернатору Евгений Куйвашев менен жолугушканда билдирди. Жолугушунун алкагында эки тараптуу кызматташтыктын келечектүү багыттары ортого салынды. Тараптар кызматташтыктын келечектүү багыттары катары айыл чарба продукциясын кайра иштетүү боюнча биргелешкен ишканаларды түзүү жана соода аянтчыларын берүү, соода логистикалык борборлорду курууну белгилешти. Ошондой эле Амангелиев Россияда кыргыз жарандарынын иштөөсү үчүн жагымдуу шарттарды түзүүгө багытталган чараларды иштеп чыгуу боюнча биргелешкен ишти улантуу зарылдыгын билдирди. Мындан сырткары өлкөдө туризм тармагын өнүктүрүү максатында уставтык капиталы 1 миллиард сом менен туризмди өнүктүрүүнү колдоо фонду түзүлүп жатканы айтылды. Кыргызская республика это давний ненадежный партнер нашего региона. Кыргызстан биздин аймактын эзелтен бери келе жаткан ишенимдүү өнөктөшү. 2021 жылы товар жүгүртүү 1,5 эсеге өсүп, 110 миллион долларды түздү. Бүгүнкү күндө заманбап чакырыктар биздин кызматташтыгыбыздын маанисин олуттуу түрдө бекемдейт. Екатеринбургда кыргыз-орус аймактар аралык 9-чу конференциясынын өткөрүлүшү биздин өнөктөштүктү өнүктүрүүгө кошумча түрткү берет деп ишенем. Ал эми кызматташууну мындан ары да бекемдөө үчүн жолугушуубузду 2023 жылга пландаштырып, кызматташтыкты координациялоо боюнча биргелешкен комиссиянын кезектеги жыйынын алкагында өткөрүүнү сунуштайм. Эске салсак, ушул күндөрү экономика жана коммерция министри Даниэр Амангелдиев башында турган кыргыз делегациясы 9-чу кыргыз-орус аймактар аралык конференциясына катышып жатат. Атылган жыйындын алкагында Екатеринбург шаарында ректорлордун экинчи форуму жана ишкер аялдардын форуму өттү.